Успокойся, болду, эй. Бермейт. Чоң экенин билбейт же кичине экенин билбейт. Ошол жерге катып турбай. Силер жетсеңер эле паспорт берейдиңер. Ошол жерге карабай. Ошонун үстүн кошо тартып алсаңыздар болду. Базар Коргон паспорт столунун алды. Саат 11:30 болду. Машиналар толуп кетти. Базар Коргондун паспорт столу 1 күн мурун, саат 11. Бизде ушунда эртеңки очередке жазылып, келип, очередке жазылып, машиналар жалдап келип, 4төн, 5тен адамдар баалашып. Очередь канчага жетип калды? А? Канча? 106, 106. 106 очередь болду. 106. Очередь жетпей калды беле бүгүн? Бүгүн карабай очередь жетпей калып, анан дагы дальше бүгүн эртеңкиге очередке тургандар да булар. Мына Данияр эртең менен 6 саат, досум. Адамдар. Түнү менен кайтардык, досум. Ишенбейсиң да. Түшкөн биздин жарандарыбыз алган талондору, очередтери жетпей, ызылдашып, ал жерде боюнда бар аялдар турат, баягы кары кемпир чалдар турат, жаш балдар турат. Элементарный паспорт, ушундай күбөлүк, справкаларды бере турган мекеме элементарный ушул проблеманы чечип койбогон. Могу шаардын мэри, районубуздун акими эмне кылып отурат? Президент силерди баягы элге кызмат кылгыла деп ротация кылып, түндүктөн жөнөтпөдү беле, аким мырза? Угушубузча, көрүнгөн жаңы ачылган баняларда баягы койлорду жеп, эс алып эле жүрө бербестен, элдин маселесин чечип койбойсуңарбы? Канчалаган адамдар силерге кайрылып атат, бир да реакция кылбай отурасыңар да. Андан башка орчундуу көйгөйлөрдү чечпей эле койгула, аларга акыл эсиңер деле жетпейт да силердинчи. Элементарно ошо элге паспортту жөн берип койгулачы, кыйнабайчы, силерден сураныч. Ошондой эле, урматтуу президентибиз Садыр Нуркожоевич, сизге дагы кыскача кайрылууга туура келди. Биздин ушул шаар мэри менен акимибиздин баягы кыймыл аракетине бир аз байкоо жасап коюшуңузду өтүнөбүз. Бизге жаңы гана статус алган, шаар статусун алган биздин Базар Коргон шаарына мындай энергичный шаар мэри, анан кийин мындай батыраак иштей турган, өзүңүзгө окшогон бир татынакай бир акимди дайындап жөнөтүп койсоңуз да. Бул кетиште биздин Базар Коргон шаары аябай эле бардагы чыгып кетиптир да. Мен ушу менен бир ай унчукпадым эми, баягы кезек болот да баардык эле жерде депчи. А бүгүнкү көргөн видеолордон мен аябай эле жүрөгүм чыдабай кетти да. Ал жерде өзүмдүн бир тууган эжем дагы турат. Эжем дагы таңкы саат 5те келгем дейт, азыркыга чейин менин кезегим жетпейт экен дейт, мен кайра үйгө кетип атам дейт да. А Базар Коргон шаардын эле тургундары ал жерде баягы документация иштери боюнча барбайт да. Ал жерден, тоолуу аймактардан келет, Арсланбаптан келет, Кызыл Үңкүрдөн келет. Ошондой эле баягы көк алма, алар кайра кайра келе бергидей алардын убакыты жок да. Урматтуу президент, сизден сураныч, Базар Коргон шаарына бир аз көңүл буруп коюшуңуздарды өтүнөбүз. Рахмат чоң. А видеону мен азыр комментарийга чытап коем, урматтуу достор. Башка группаларга бөлүшүп койсоңуздар, балким, президентибиз көргөнгө силер да себепчи болуп каласыңар. Рахмат чоң.